Акчаң болсо, участокко инвестиция кыл дейт го. 29 500 долларга артындагы мына 3,20 соток участок сатылат. Ушундайдан катарынан эки участок бар экен. Азыр сиздерге экинчисин көрсөтүп атабыз. Жанында мына кошуна эле болуп калат, жанындагы участок. Бир сыйра үстүртөн видеосунда көрүңүздөр, мен түшүндүрүп берейин. Участок, туугандар, туура формада, төрт бурчтук формада, Бишкек шаарынын чыгыш тарабы, Новопокровкада. Бул жерде болгону канализация жок, бирок шаар чоңоюп келатат, канализация кирсе керек. Газ бар, суу бар, свет бар. Маршруттук каттам чоң трассага бар. Бул жерде Мичурина, мектеп, садик бүт бар бул жерлерде. Даже мындай жакшы өнүгүп келатат. Мисалы, сельхоз жактан Аталык деген жем завод бар бул жакта. Трактор немелер, кыскасы, айыл чарбага аябай жакшы өнүгүп келаткан, жол боюнда чоң коммерциялык помещениялар бар. Кыскасы, бизнес кылсаңыздар болот, мал кармасаңыздар болот, же үй салып сатып берсеңиздер болот, же үй салып жашасаңыздар болот. Кыскасы, баасы 29 500 доллардан эки участок. Чалып көрүңүздөр, балким, бирөө сатылып кеткендир. Биз видеону биринин артынан бирин чыгарып атабыз, ошон үчүн чалып, байланышып коюп барыңыздар. Новопокровканын чыгыш тарабы болуп калат, Мичурин 67. ГИС, эки ГИСке же болбосо Яндекс картага жазсаңыздар, точный локациясы чыгат. Примерно Фрунзе көчөсүнөн бир 500-600 метр киргенде оң жакта болуп калат.